Алкул Осмонов эмнеге кечигет? Эсимде, бир жолу эмес, нечен ирет бул айда топорунан гүл терчү элек. А быйыл күн жылбай, жер тегиз кар. Шумдук ай, эмнеге мынча жаз кечигет? Алда эмне алмаштырыпсаң кылымды, өзгөрбөй келе берип ар бир жылы? Же биздин каршы келип бактыбызга алсырап, жол жүрө албай чарчадыбы? Анда эмне, жашообуздун негизгиси келатып бир кырсыкка кезиктиби? Же болбосо үй алдында гүлдөр аз деп, же бизге дарыңууну бергисиби? Эл жүдөп, жан жаныбар арыктады. Суу жазбу кандайча сагынтканы? Болбосо ак реңи сары болуп, байкоосуздан каттуу ооруга чалдыкканыбы? Жок, жаным, чарчабаган, таарынбаган, жогорку үч себеп тең бирдей жалган. Болбосо кечигүүнүн чын себеби немистин улуу огуна жараланган.